Эгер мен калп айта турган болсом, өлүп кетейин чын. Азыр уксаңар, шок болосуңар. Эле мен тиги дүйнөдө жүрүп, жакшы кылган, жаман кылган иштеримдин баарын эсептеп атышыптыр. Уурдаган, алдаган. Акмак, скотина, каякта жүрөсүң? Ичкен, чеккен. Чеккен жокмун, ичкен жокмун, нормальныймын. Экөө көзүмө постоянно көрүнүп атат. Эй! Могул экөө менен быстренько разберись. Бизди сен эле көрө аласың. Эмне болуп атасың? Эй, балам, ким менен сүйлөшүп атасың? Биз сенин бул жашоодо жасаган жаман иштериңдин примерный списогун түзүп койдук. 4 күндүн ичинде ушунун баардыгын оңдоп чыгыш керек. Бир эле күн жетет болчу мага. Мен деген кристально чистый адаммын. Эй, ушунчабы? Ой, мен кечирим сурабадым. Уурдаган нерселердин баардыгын кайтарып бериш керек. Мамлекеттенби же элденби? Эмне айырмасы бар? Атамдан уурдаган сигареттерди кайра ордуна коюп атам. Сен эмне жашынып атасың? Сен баары көрүнбөйсүң. Мандраж болуп кеттим. Дайыма эле уурулукта жүрөт дейсиңби? Жаназага мудомал союлбас. Жети областтан келет, этчебей кетеби? Эл сен менен коштошконуң келеби же этчегени келеби? Эстелик койбогу. Бүт баарын эле койсо болот дагы, меникине келгенде болбой калабы? Өкүрбөгүлө. Эмне кереги бар сага? Кандай кереги бар? Үн чыгарыш керекпи? Мен бир туугандарыма ишенбейм, алар мени жаман көрөт. Сен мени азгырба, жуктуңбу? Мен азгырып турмунбу? Эй, сен болбогондо бул ишке барбайт болчумун мен. Койчу, койчу милиционерди. Дурак дейли, обычный эле. 2 күндүн ичинде кандай соо иштер жасасак болот? Күйөөсү аялына нааразы болсо, аялы бейиштин эшигин аттабайт. Аялы нааразы болсочу? Ал убакта феминизм жок болчу да. Балдык актерго эмнеге жаздың дейм да. Эми туура дейм, ушундан башка актер калбай калган, бүт эле кинодо ушу жүрөт. Адам болуп жаралып, дүйнөгө бир келген конок.